Ырчы Данияр Эрматов Айсалкын Садыковага баш кошот. Бул тууралуу эстрада жылдызы Нурлан Насип социалдык тармактан кабарлады. Ырчынын үйлөнүү тою 20-ноябрга белгиленди. Данияр Эрматов социалдык баракчасынан Айсалкын Садыкованы «Бул кыз менин сүйгөнүм» деп тааныштырды. «Урматтуу кыргыз элим, сиздерге убада берип, дайым айтчу элем, эгерде сүйүктүүмө жолуксам эле, сиздерге өзүм сүйүнчүлөп айтам деп. Мына бүгүн ошол күндү Кудайым насип кылып, сиздер менен тааныштыргым келди. Бул кыз менин сүйгөнүм Айсалкын Садыкова», – деп жарыя кылып, күйөрмандары менен тааныштырды. Данияр Эрматов сүйүктүүсүн буга чейин эл алдына жарыялабай жашырып келген. Эске салсак, жакынкы күндөрдө интернет айдыңында ырчынын сүйлөшкөн кызы деген сүрөттөрү тараган.